весной. Боль снимет рукой знакомой травмой. Осы осында қар жауады. Бішкектегі дейлі. Самолет ұшпайды. Туман осы аэропорты. Үлкен жаңғы машинамындай ол қалтыр. Опа, қар. Шілден шығысың үшін қар? Шілден үшімен шықты. Бұжым олда отағыз, мұны одан кейін. Апқыста құсымен шықты. О. Соның қар жауады тұрған. 3 сағаттан бері самолет ұшпайды. Жекешкер Кадамжайдагы ооруканага тез жардам унаасын белек кылды. Кадамжай шаарынын тургуну Жекешкер Бурул Аманова Кадамжай аймактык ооруканасына өз каражатына сатып алган тез жардам унаасын тапшырды. Кадамжай аймактык ооруканасынын башчысы Алмаз Баймуратовдун айтымында буга чейин аймактык ооруканада тез жардам унаасына муктаждык болуп келген. Өзгөчө бейтаптарды которууда кыйынчылык жаралчу. Эми мындай түшүк бир топ жеңилдеп калат. Турмуш кечи сайты. Бурдагы вице-премьер-министр Жеңиш Разаков Кыргыз Республикасынын самбо федерациясынын ардактуу президенти болду. Мындай чечимди аталган федерациянын аткаруу комитети кабыл алды. Буга чейин 11 февралда президент Сооронбай Жээнбеков кол койгон жарлыкка ылайык Разаковдун отставкасы кабыл алынып, вице-премьер-министр кызматынан арызынын негизинде бошотулган. Жеңиш Разаков Евразиялык экономикалык биримдик менен чек ара маселелерине жооптуу болчу. Ал 2016 жылдын июнь айында чек ара маселелери боюнча вице-премьер-министр болуп дайындалса, 2017 жылы август айында Коопсуздук кеңешинин катчысы болгон. Ал эми 2018 жылдын апрель айында вице-премьер-министр кызматына келген. Үч шаарда паспорт столунун башчылары убактылуу кызматынан четтетилди. Жергиликтүү кеңешке шайлоого байланыштуу айрым шаарларда даректердин кескин алмашуу фактысы боюнча мамлекеттик каттоо кызматы кызматтык иликтөө жүргүзөт. Каттоого турган жерлерин өзгөрткөн адамдардын санынын кескин өсүү динамикасы 2020 жылдын февраль айынан башынан тарта байкалган. Мамкаттоодон белгилегендей Ошто январь айынан 13 февральга чейин 35895 жаран, Токмокто ушул эле убакыт аралыгында 6745 жаран, Кара колдо 3159 жаран каттоого турган. Ал эми Балыкчы жана Майлуусууда мындай көрүнүш байкала элек. Мындан улам Токмок, Ош жана Каракол шаарында жарандарды жаан каттоого отургузууда мыйзам бузуулардын болуу мүмкүндүгүн текшерүү үчүн кызматтык иликтөө дайындалды. Аталган үч шаардын калкты каттоо жана паспортизация бөлүмдөрүнүн жетекчилери кызматтык иликтөө аяктаганга чейин убактылуу иштен четтетилишти. Мамлекеттик каттоо кызматы конституциянын мыйзамдарына ылайык жаран жашаган жерин эркин тандоого укугу бар деп эскертет. Маалымат булагы элдик медиа сайты. Кыргызстан Кытайга гуманитардык жардам жөнөттү. Бул тууралуу бүгүн 18 февралда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Министрликтин маалыматы боюнча бул жардам Кытайдын коронавирустун жайылышына каршы аракеттерине колдоо көрсөтүү үчүн жөнөтүлгөн. Жук Кытай тараптын суроо талабына ылайык даярдалды. Антисептикалык жана зыянсыздандыруучу каражаттар, жеке коргоочу медициналык каражаттар. Салмагы болжол менен 7 тоннаны түзөт. Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги гуманитардык жардамды белгиленген жерге, тактап айтканда Торугарт көзөмөл өткөрмө пунктуна чейин жеткирди деп айтылат маалыматта. Маалымат булагы Баракелди сайты. Бишкекте Мегатрейд каржы пирамидасынын түзүүчүсү кармалды. Октябрь айында ички иштер бөлүмүнөн билдиргендей 21 январда Бишкектик жаран милицияга арыз менен кайрылган. Арызданучунун айтымында жакшы тааныш эмес аял 2017 жылы февралда Мегатрейд каржы пирамидасын түзгөн. Компаниянын кеңсеси Кулатов жана Байтек Баатыр көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан. Компанияны түзгөн аял кирешени көбөйтүү үчүн 420 000 сом алып, убадасын аткарбастан качып кеткен. Бул факт алдамчылык беренеси менен кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш иши ачылган.
Издөө иш-чараларынын натыйжасында криминалдык милиция кызматынын кызматкерлери шектүүдөлгөн 1974 жылы туулган аялды кармашты. Ал убактылуу кармоочу жайга киргизилди. Белгилегендей, кылмышка шектүү башка дагы ушул сыяктуу иштерге тиешеси болушу мүмкүн. Кытайдан келген Кыргызстандын жараны кош бойлуу келин Бишкек шаардык перинаталдык борборда номер 4-түрү төрөтөйү атайын өзүнчө палатага жаткырылды. Бул тууралуу саламаттыкты сактоо министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Министрликтин маалыматы боюнча 24 жаштагы келин кош бойлуулуктун 32-нчи жумасы Кытайдагы университеттердин биринде билим алып жаткан. Ал Бишкекке Москва аркылуу 16 февралда саат 15:00 келген. Тиешелүү текшерүүдөн өткөндөн кийин саат 18:40 республикалык жугуштуу оорулар ооруканасына жөнөтүлгөн. Сасык тумоо жана коронавирусту текшерүү үчүн анализ алынып, жыйынтыгында бул оорулар тастыкталган жок. Ал Ухань шаарында болгон эмес, Ляоонин провинциясынын Шэньян шаарында жашаган. Саат 20:40 аталган келин ичи ооруп жатканын айтып, гинекологдор чакырылган. Адистер кеңешме өткөргөндөн кийин кош бойлуу келиндин саламаттыгы үчүн аны шаардык перинаталдык борборго которуу чечими кабыл алынган. Бүгүнкү күндө ал өзүнчө палатада жатат, абалы канааттандырарлык деп айтылат маалыматта. Маалыматта белгиленгендей, кош бойлуу келин узак убакыт 14 февралдан 16 февралга чейин Шэньянь, Үрүмчү, Пекин, Москва, Бишкек жол жүргөн. Маалымат булагы Баракелди сайты. Бишкек шаарында урлукка шектүү адам кармалды. Бул тууралуу бүгүн 18 февралда Октябрь райондук ички иштер бөлүмүнүн басма сөз кызматы билдирди. Түзүмдүн маалыматы боюнча окуя 12 февралда Байтек Баатыр менен Достук көчөлөрүнүн кесилишинде жайгашкан интернет-клубтардын биринде болгон. Белгисиз адам кардардын 13,000 сомго бааланган телефонун уурдап кеткен. Жабырлануучу милицияга кайрылып, бул факт кылмыштар жана жоруктардын бирдиктүү реестрине жазык кодексиндеги 200-үнчү берине уурлук боюнча катталган. Милиция кызматкерлери тарабынан аталган кылмышка шектелип, 1974 жылы туулган жаран кармалып, шаардык ички иштер бөлүмүнүн убактылуу кармоочу жайына киргизилип, учурда тергөө иштери жүрүп жатат. Баракелди сайты. Ош шаарында абанын температурасы жогорулаганына байланыштуу, февраль айынын ортосунда эле Сулайман тоодо гүл ачып, бак дарактар бүрдөй баштады. Сулайман тоого чыгып, эс алып жүргөн тургундардын айтымында шамал болуп, тоо борунда кар жатса дагы, таштардын арасында күн нуруна чагылышкан жазгы тала гүлдөрү, түрдүү чөп, өсүмдүктөр өсүп, бак тарактын бүр байлай баштаганын көрүүгө болот.